Мухаммед Умар коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнү көркөм окуу боюнча мекенчил сезимдеги ырлар сынагын өткөрөт. Көркөм окуу ыр түрүндө болуп, бир куплеттен жети куплетке чейин гана болууга тийиш. Ырдын аталышы, автору жана уюштуруучу мекеме ырдын алдында айтылуусу шарт. Сынактагы материалдар видео форматта болуп, 3 мүнөттөн ашпашы керек. Материалдарды кабыл алуу 2-мартта аяктап, сынактын жеңүүчүлөрүн сыйлоо Ош шаарында 2022-жылдын 12-мартында саат 12:00дө белгилүү ырчы, акын жазуучулардын катышуусунда болуп өтөт. Сынакта мектеп окуучуларынын көркөм окуулары өзүнчө жана башка катышуучулардын көркөм окуулары өзүнчө бааланып, эки башка сыйлык берилет. Жеңүүчү болгондордун сыйлыктары: биринчи орунга 50 000 сом, экинчи орунга 30 000 сом, үчүнчү орунга 20 000 сом акчалай сыйлыктар жана биринчи, экинчи, үчүнчү даражадагы дипломдор берилет. Мектеп окуучулары үчүн сыйлыктар: биринчи орунга ноутбук, экинчи орунга смартфон, үчүнчү орунга смартфон жана биринчи, экинчи, үчүнчү даражадагы дипломдор менен сыйланат. Мындан сырткары 100 орунга кызыктыруучу китеп, белектер жана грамоталар берилет. Эскертүү: сынактын толук жобосу менен таанышпай туруп, сынакка катышууга болбойт. Баардык суроолор боюнча 0225 12 99 99, 0553 12 99 99 WhatsApp номерине кайрылыңыздар.